Бул канчадан? Бул да Бул да 2500дөн болуп атат. Мурда 3500дөн сатылган, азыр 2500дөн. Мына керемет турат, 7000ден турат го ушундайлар. Ооба, бизде ушундай арзан. Вообще. Жаңы модель, аябай сонун. Шубалардын баардыгына азыр чоң акция. Биринчиден, Өлмаскан эжекем бир шуба белекке берем дейт. Сиздер ушул видеонун астында жазылып турган аягы 1009 номерине WhatsAppка скриншот кылып жөнөтөсүз. Подписка кылганыңызды, лайк басканыңызды жана ошондой эле группа контакттар менен бөлүшкөнүңүздү жана комментарийиңизди, баарын, ошонун баарын скриншот кылып туруп эжеге жибересиз. А эже экөөбүз кийинки жума буюрса тандап алабыз бир жакшы менен. Ооба. Бир айымды тандап алабыз. Начес менен аябай теплый шымдарыбыз. Бул жерде шымдардын баары 1000 рубльден болуп атат. 1000? 1000 рубльден болуп атат. Жакшы экен. Мен ошо Качестволору да. Декретте отурам да, бала менен аябай кызыгып аттым эле. Ошо үйрөтөсүзбү? Ооба, үйрөтөм. Например, Инстаграмга коюп сатып. Эже, Кытайга качан барасыз? Мен ушул февраль айынын 15-20ларында барайын деп атам. Сиз менен кошо барса болобу экен? Мен азыр жолдошум менен сүйлөшүп көрүп. Ооба. Качан келдиң айылдан? Кечээ эле, жакында келдим. Ой. Кичине иштеп, анан сиздикиндей шуба алайын дедим эле. Вообще сонун экен. Каерден алдыңыз? Мына, вообще кымбат болсо керек, а? Жок. Шубалар өзү 50-70 миңдей да. Арзан бул. Коюңузчу, кайсы Ооба, магазинден бас алып берем. алдыңыз? Мен келгениме канча болду? Мадишоптон. Азыр как раз акция болуп атат. Басыңыз, Жүр, басыңыз. басып көрөбүз. Басыңыз. Кирип көрөбүз. Жакын, о, метрого жакын, жакын эле жер, метронун жанында эле могу жер. Бас, Мадишоп. Пойдем туда зайдем. Баскыла. Анан басыңызчы. Жүр. Метрого жакын экен, а? Жакын аябай. Вообще 5 мүнөттөй жетип калдык го. Саламатсыздарбы, келиңиздер, куш келипсиздер. Эже. Ой. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Мен мынаны сизден алдым эле го. Ооба. 2,5 миңдиктерим бар го. Ооба. Ошо мынага айылдан жаңы келди эле, ошого көрсөтүп Азыр бизде алып аябай берейин. сонун скидкалар болуп атат. 2,5 миңден дагы алсаңар болот. Мурда 4000, 3,5 миң болгон шубалар 2,5 миң болуп атат. Жүргүлө, көрсөтөйүн. Подружкаңа шуба алайлы дедиңби? Ооба. Кана, көрөйүнчү, кайсы размер чак келет экен? А, болду, токто, азыр мен сага размериңди таап берем. Бизде сонун шубалар бар да. Азыр как раз мына шубалар, кел, кийип көр. 2,5 миңден скидка болуп атат. Однотонный, размерлери бар. Могул жерлерин пүктөп, монтип ар бирин кийип көрүп, тандап алсаңар болот биз. Бул канчадан? Бул да Бул да аябай сонун 2500дөн болуп атат. Мурда 3,5 миңден сатылган, азыр Жактыбы? 2500дөн. Дагы Келгиле, барбы мынудан дагы дагы? кийип көргүлө. Ооба, мынакей размериңер. Ал Ошону бир аз эми кийип чоңураак болуп көрчү. калды. Мына яркийраак десеңер, бул цветин кийип көргүлө. Кийип көргөнүңөргө акча албайбыз. Келгиле, кийип көрө бергиле. Ооба, кийип көргөнүңөр бесплатно. Ооба, цвет сонун, прям яркий цвет. Могул жерлеринде мындай скрытый кнопкалары бар. Стиральный машинага салып жууй бересиңер, коркпой кийсеңер болот. Стиралкадан жууса болот? Ооба, стиральный машинада жуусаңар болот, эчтеке болбойт. Сонун экен, а бул? Материалдары. Дагы. Ооба. Жактыбы? Кана, көргүлөчү көзгө да. Келгиле анда, мунуну да кийип көргүлө. Прям яркий цвети. Ой, сулуу кыз. Бул сулуу кыз мамасынын жасаганы келиптир да. Бул дагы 2,5 миң болуп атат баасы. 2,5 миңге эч жерден таппайсыңар Богатый мындай экен бул. шубаларды. Цвет вообще. Ооба, мунун мындай жеңдерин пүктөп кийсеңиздер болот. Размерлери бар пока. Ооба, сонун. Келгиле, мына леопардтын сүйүүчүлөргө, мына подружкаң кийген леопардтан да. А, бул кызда бар экен. Муну эмес, окшош болуп калбасын, давайте мынодон кийип көрөсүңөр. Бул шубабыз дагы азыр аябай хит болуп аткан шуба. Канчадан болуп атат ушулар? Булар 4700 болчу. Алсуу медиа каналынан келген кимдерге муну 4200дөн берип атабыз. Скидка менен 4200гө мындай шуба таппайсыңар да. Мына керемет турат, 7000ден турат го ушундайлар. Ооба, бизде ушундай арзан. Вообще. Жаңы модель, аябай Богатый. сонун. Бунун дагы расцветкалары бар. Сапожка менен кийсе вообще сонун. Ооба, мындай бежевый цвети бар, еще белый цвети бар. Каалаган расцветкаларыңарды, размерлериңерди тандап кийсеңер болот. Ошондой эле моундай капшону менен капшон сүйүүчүлөргө дагы бар. Будан дагы көрөсүңбү? Давайте попробуем. Бунун капшонун алып да кийсе болот. Двойной экен же? Двойной капшон, двойной. Булар дагы скидка менен азыр. Мурда 4000ден сатылган, 3500 болуп атат. Скидки у вас хорошие прям. Бир эки шуба алгандарга андан да скидка кылып беребиз. Сразу экөөнү алсаңыз. Да, сразу экөөнү алсаңар да, скидка кылып беребиз. Еще 1500ден короткийлар дагы бар. Короткийлар. Ооба, короткийлер дагы бар. Ой, кудай, арзан бизде. Мынакей, кааласаңар, монтип зимний этот эмне кылып кийсеңер болот, кааласаңар. Шарф прям не нужно здесь. Ооба. Шарф не надо вообще. Прям теплый. Да. Сонун жарашыгы дагы. Москванын погодасына. Ооба, мынакей, жеңдери бүктөлөт өзүнүн материалында. Булар башка жактарда 8000, 9000 да. Цвет тоже красивый, цвет да силерге жакшы турду аябай, ооба. Шуба окшойт ма? Жактыбы өзүңөргө? Ооба, эже, шубаларыңыз, расцветкалары вообще көп экен. Башка Ар бирден кийип көрсө болот экен. Ооба, болот, кеңири кийип көрөргүлө. Кийип көргөнгөргө акча албайбыз, шашпай тандагыла. Алып койсо болот экен. Мындан алып койсоң да, воротник, да, классно. Мындай белый леопард дагы бар, сага жакшы жарашса керек, кийип көрчү. Давайте. Да. Тоже. Белый цвет прям Мына эч кимде ачса жок, керек, өзгөчө болот. Ачса керек мени вообще сейчас. Ооба. Вау, ачылып кеткен го, сонун. Ооба, сонун прям. Эртең балаң чоңойгондо мындай свободный болуп кие бересиң. Жок, буларды стиральный машинага жууса болот, белый деп коркпогула да. Стиральный машинага, холодный стиркада жуусаңыздар болот. Узундугу дагы как раз болду, э? Да, вообще сезонда вообще. 3500дөн. 3500. 3500 дагы. Если экөөнү алсам, еще скидка болот да? Ооба. Например, Экөөнү алсаңар, буну 3000ге эле беремин. Бир короткий алсам, бир узун алсам, а? Ооба, короткийлер дагы бар. Жеңешкам алып берет да. Ооба. Кана, короткий көрсөтүңүз. Мынакей, ооба, түрлөрү аябай көп. Кыскалардан дагы кийип көргүлө. Азыр мен продавец кызыма айтайын, тиги кыскадан алып келсин. Нурсулуу, тиги кыска шубадан алып берип койчу бизге. Кандай экен бул? Вообще Кыскасы. сонун экен, жеңил. Ооба, ичтери Такой дубленка мягкий, менен, ооба. Жеңил бекен? Да. Ооба. Жеңил экен вообще. Булар башта 3700 болчу, азыр подружкаң ээрчиси келиптир, сага 3200гө эле беребиз. Биз ошо 500 рубльден. Алсу Медиадан көрүп келдик да. Ооба. Чогуу. Алсу Медиа каналынан келген болсоңор, Келип. ар бир шубадан 500 рубльден скидка кылып беребиз. Муну дагы көрсөңөр, булар 5500 болчу да, азыр бизде 4500ден Это вообще. скидка болуп атат. Молодежный прям, кийип көргүлө, ачылып кетесиңер. Мыдыр вообще как натуральный. Ооба. Айырмасы вообще не отличишь. Вау. Ооба, 4500 эле турат. Вообще сонун го. Дагы ошондой эле апаларыңарга, эжелериңерге алсаңар дагы болот. Мондой шубалар бар, азыр мен көрсөтүп берейин эле. Жана бул кыз айтып аткан, апама дагы тандайын Размерлери дедим бар эле экен? деп. Размерлери бар, 56га чейин размерлери бар. Канчадан Мынакей. келет? Булар 5000 болчу, азыр скидка менен 4500 болуп атат. Арзан бей. Ооба. Кайненем алат экен го ушундай. Ооба, келгиле, алгыла, сонун. Бунун расцветкалары бар. Ана серый цветтер бар экен го. Еще мондой расцветкалары дагы бар, карасаңар, апаларыга алса, аябай сонун да, размери менен, ооба. Мынадар вообще сонун экен, бирок мен бала менен да, сал узунураак болгондо. Жүр анда, булар бул жакта дагы узундар бар, көрсөтөйүн. Еще белый Ооба. экен да. А бияктагы бар экен. Ооба, мына прям нутон, Вообще. натуральный шубадай сонун бул. Вообще не Узуну. отличишь, реально не отличишь. Ооба, кийип көрүңүз. Опа, как не, это вообще класс, вот это точно. Ошондой эле Вообще. мондой шубалар бар. А, Мына. капюшон. Ооба, мына расцветкалары. Бул узун көйнөктөр менен кийгенге дагы аябай сонун. Кармандары эм чоң экен аябай. Ооба. Вместительный телефон. Муну да кийип көрчү, мына цвет дагы сага жакшы жарашса керек, ак чырай экенсиң. Жеңилирээк экен. Жеңил, ооба. Жеңил экен. Азыркы сезонго кийгенге аябай жакшы, бала менен, бала көтөргөндө кыйналбайсың. Жакында кайненжем келет эле Кыргызстандан. Кандай сизге возраст, например, 35тен 40ка чейин барбы? Ооба, бар, сонун моделдер бар. Бул жердегилер, например, могулар бар, мына ак сүйүүчүлөргө бул моделдерибиз бар, аябай сонун. Келип, размерлери бар пока, келип кийип көрсүн. Сонун сонун моделдегилер бар, тандап беребиз размерлерини. Кайненжемдин туулган күнүндө скоро, ошону сиздей размер кийет болчу керек да, кийип көрбөйсүзбү сиз? Мейли, кийип Суранат берейин. сизден. Ооба, кийип берейин, мынакей. Мен 50-52-размер кием. Если мендей кийсе, мынакей, бул аябай мындай натуральныйден этот эмнеси жок да, айырмасы жок. Экен да. Ооба, шикарно болот, жакшы подарок болот. Азыр буларыбыз 4500ден скидка болуп атат, 5000ден сатылган, 4500 болуп атат. Мына чоң апаларыбызга тоже мына черный цветтен кийип көрбөйсүзбү? Макул, кийип көрөйүн. Большой размер канча эле сизде? Мен ушул размер. Ооба, апаларга, кайненеңерге, өзүңөрдүн апаңарга подарка кылсаңар, аябай сонун белек болот да. Анан тойлорго кудаларга алсаңар дагы болот кийитке. Мынакей, жарашыгы аябай сонун. Саламатсыздарбы, Алсу Медиа каналынын катталуучулары! Өзүңүздөр билгендей, метро Семеновскаяда бир эле выход бар. Мына ошол метродон чыкканда, ушул видеонун аягында баса жолду да көрсөтүп берем, чыкканда эле Веляминовская 6-үйүндө жайгашкан Мадишоп дүкөнү бар. Өзүңүздөр билесиздер, мекендештер. Мына ошол Мадишоп дүкөнүндө бүгүн ушул шубалардын баарына акция жүрүп жатат. Жана ошондой эле бүгүн өзгөчө эфир болмокчу, себеби бүгүн бизге ушул дүкөндүн негиздөөчүсү Өлмас эжебиз жана ушул дүкөндүн клиенти азыр басып жүрөт, аны суранабыз. Ошондуктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар, каналга катталып, лайк басып, жакшы ой пикир жазганды унутпаңыздар. Так, айымдар, сиздер үчүн дагы ушул Мадишоп дүкөнүнүн эң сонун жаңылыктар десем болот, себеби бул жакта шубалардын баардыгына азыр чоң акция биринчиден, а экинчиден, ушул видеого сиз лайк басып, каналга катталып жана эң жакшы жазылган комментарийге биз ушул Өлмаскан эжекем бир шуба белекке берем дейт. А баса сиздер ушул видеонун астында жазылып турган номерге, аягы кайсы, канча эле? 1009. Аягы 1009 номерине WhatsAppка скриншот кылып жөнөтөсүз, подписка кылганыңызды, лайк басканыңызды жана ошондой эле группа контакттар менен бөлүшкөнүңүздү жана комментарийиңизди, баарын, ошонун баарын скриншот кылып туруп эжеге жибересиз. А эже экөөбүз кийинки жума буюрса тандап алабыз бир жакшы менен. Ооба. Бир айымды тандап алабыз. Өлмас эже, саламатсызбы? Саламатчылык, кош келипсиң бүгүн биздин магазинге. Ассалому алейкум, Алсу Медиа каналынын катталуучулары! Бүгүн бизде болуп аткан аябай сонун жаңылык, скидка шубалар менен тааныштырып өтөйлү анда. Бүгүн өзгөчө эфир болсун, андыктан элдерден кандай шуба бул деген суроолор көп келет да, кечке эле реклама кыла берет, барсаң андай мындай дегенчи. Ошон үчүн клиенттердин мнениясын сурап туруп тарталычы. Давайте. Клиенттер кандай этет, айтаар экен ушул суроолорго баардыгына клиенттер жооп берсинчи. Ооба, азыр шуба кийип көргөн эжени сурап көрөлү. Мейли, сиңдим, бизге шубаларды Саламатсызбы? рекламага түшүп, мындай реальный айтып бере аласыңбы качествосу боюнча? Сураныч сенен. Анан магазиндин баарын тааныштырган жардам бере аласызбы бизге, чтоб могу биздин көрүүчүлөр дагы ошо көргөндө сизди, ну, чтоб понимали, Алсу менен Өлмас чыгып алып эле экөө мактай берет дегендер үчүн ответ кылалы. Ооба, жакшы болмок. Сонун, кеттик анда. Кеттик. Под шубу как раз. Ооба, бул обувьтарыбыз азыр как раз скидка болуп атат, 1500дөн. Зимний обувьтарыбыздын баары 1500дөн. Жетишип, размериңерди алып алсаңар болот. Цветтери бар экен а? Ооба, сонун. Прям классный, подошвалары жакшы экен а? Ооба, өзүбүз кийип жүрөбүз, жакшы качествода, коркпой алып кийсеңиздер болот. Ошондой эле бул жакта мындай толстовкаларыбыз бар, футболкаларыбыз бар. Мына шымдарыбыз азыр скидка болуп атат как раз. С начесом. Начес менен аябай теплый шымдарыбыз. Бул жердеги шымдардын баары 1000 рубльден болуп атат. 1000? 1000 рубльден болуп атат. Жакшы экен. Ооба, түлөбөй жакшы качествода, размериңерди алып кийип көрүп алсаңар болот, размерлери бар баарысы. Мага еще эмне жакты, метрого жакын экен. Ооба. Вообще тез табып келдик да бизди. Ооба, сонун сонун кийимдер бар бизде. Мондой лонгслив, жең узун кофточкаларыбыз бар. Мондой болгон бул кофталарыбыз, корейский кофталар, 1500дөн. Мен мындай вообще көргөн эмесмин. Сонун аябай, материалдары дагы жакшы. Ооба, мынакей, жаман болуп кетпейт, түлөп кетпейт. Анан бул рубашкаларыбыз бар. Кстати, бала эмгизет экенсиң, бул рубашкалардан алып кийсең дагы болот. Булар 1500дөн болуп атат, 100% хлопок, джинсы. Анан түр размерлери бар, ой, этот түр расцветкалары бар, размери бир эле размерде. Аябай сонун вечеринкаларга костюм шымдарыбыз бар. Ошондой эле моундай клетка рубашкаларыбыз бар, жогорудагы рубашкаларыбыз баарысы хлопоктар, 1500дөн. А это который сейчас мода чыкты го? Ооба, булар деле 1500дөн болуп атат. Тоже акция менен да? Ооба, акция менен, баалары дагы аябай сонун. Костюмдөр канчадан экен? Бул тройка 3000 болот. Мынолор азыр 2900дөн болчу, азыр 2500дөн болуп жатат. Анан бул жердегилер мына скидка менен 1500дөн, бул 1500дөн болуп атат. Булар акыркылары калган. Ооба, бул двойкалар 2800дөн, шымдары менен, теплый материалдары аябай сонун, шымдары клеш. Ооба, бул жерде түрү бар. Юбкасы? Юбкасы менен булар бар. Юбкасы барбы сизде? Акыркы модалар мынолар, аябай сонун. Булардын баасы 2800 экен. Эже, бар жок бар экен. Тедди даже у вас есть. Ооба, мондой теди пальтолорубуз бар, 4000дөн. Азыр Алсуу Медиа каналынан келсеңиздер, скидка кылып беребиз, 3500дөн болот. Буну стиральный машинага салып жууса да эчтеке болбойт. Бунун размери 44төн баштап 52ге чейин размери бар. Келип этот кийип алгандарга. Бар экен, э? Ооба, цветтери дагы бар, сонун, сочный, сочный цветтери бар. Кана, мындан кийип көрчү, көрөлү. Теди азыр вообще моде болуп атат да. Ооба, мына сонун. Тедилер канчадан? Булар 4000 болчу, азыр скидка менен 3500дөн берип жатабыз. Кыргызстанда 10 000ден турат го. Ооба, бизде арзан, биз өзүбүз алып келген үчүн. Сонун, стиральный машинага салып жууса дагы эчтеке болбойт да бунун жакшы жери. Ооба, сонун жарашты бирок. Да. Баарын эле алып кие бере турган бекен? Да, вообще выбор большой экен да сизде. Ооба, мындай курткаларыбыз келди азыр жаңы, этот верблюжий шерсть менен ичтери, жеңил осенний курткалар. Булар деле 2500дөн болуп атат. Бул курткаларыбыз 1800дөн, буларыбыз 2500, бул жердегилер 1500дөн. Булар, мынолор дубленкаларыбыз бар, 2500дөн. Мынолорубуз азыр скидка менен, мындай натуральный мех менен да, сонун курткаларыбыз, булар 3000 болуп жатат. Ошондой эле мындай, ооба, 3000дөн, мындай осенний, сонун, сонун. Же осеньбу? Жок, зима, зима. Скидка менен 3000 болуп атат да, 4500ден сатылган. Ооба, ошондой эле мындай жеңил, 58ге чейин размери, булардын баасы 2500 болуп атат, 2500дөн. Аябай көп расцветкалары бар: бежевый, хаки цвети, синий цвет, черный цвет, синий. Бул жакта капюшону менен, жамгыр сезондорго капюшону менен дагы кийсе болот. Бул да 42ден 50гө чейин размерлери бар. И еще могул жеринде замогу бар эки жамбашындачы, аябай сонун, быстро кадам басып кием дегендергечи. Анан бул курткаларыбыз деле 2500дөн, бул шубаларыбыз 4500дөн болуп атат. Акция бар экен. Акция менен 4500 болуп атат, 5500дөн сатылган, азыр 4500дөн. Үч расцветкасы бар. Ошондой эле мындай пальтолорубуз бар. Пальтолорубуз бул жердегилер 4000дөн 4500ге чейин. Мындай спортивный костюмдарыбыз бар, 2500дөн баштап 2800гө чейин. Ошондой эле мондой болгон, азыр хит болуп аткан кофточкаларыбыз бар, модный, аябай сонун келген, шымдары менен, юбкалары менен кийсе аябай сонун. Булардын баасы 1800дөн болуп атат. Анан бул жогоруда турган атлас кофточкаларыбыздын баардыгы 1500дөн. Тойлорго көйнөктөр бар экен, а сизде? Ооба. Даже? Бул көйнөктөрүбүз 2000дөн болуп атат. Ак цвети бар экен, сонун, вообще классно. Ооба, буну баягы тушоо кесте, той, анан кыз узатууларга дагы алышат, белый цветин. Ооба, сонун аябай кийгенде вечеринкаларга. Буларыбыз 2500дөн. Бул двойкаларыбыз бар, как раз сонун. А вот юбка? Юбкасы менен булар 3000дөн. 3000дөнбү? Аябай көп расцветкалары бар: коричневый, черный, бежевый, белый. Юбкаларыбыз 1500дөн. Теплый юбкалар бар экен, джинсовый юбкалар даже бар экен да. Ооба, джинсы юбкаларыбыз 2000ден. Ар кыл цветтен джинсылар бар экен, а сизде? Ооба, түрлөрү аябай көп. Эже, шубаларыңыз вообще аябай көп экен, каяктан алып атасыз? Мен өзүм Кытайдан барып алып келем, ошон үчүн арзан баада коюп сатабыз да. Мен ошо Качестволору да. декретте отурам да бала менен, аябай кызыгып аттым эле. Ошо үйрөтөсүзбү? Ооба, үйрөтөм. Например, Инстаграмга коюп сатып немемди. Ооба, нөлдөн баштап үйрөтөм. Биз как раз азыр февралдын аягы Кытайга барам, ошого набор кетип жатат. Үйрөнөм дегендерди, бизнеске кызыккандарды, декреттеги аялдар, кыздар, ушунун баарысын эле өзүм алып барып, Кытайдан көрсөтүп, товарды каяктан алат, кантип арзан алат, анан алып келип Инстаграмга коюп, кантип иштешти, магазин ачканды полностью үйрөтөм. Анан доставкасы барбы, например, если алысыраак жашасаңыз? Ооба, доставка метрого чейин 200 рубльге курьер балдарыбыз жеткизип берет. Анан башка шаарларга болсо через почта салып жиберебиз. Россиянын баардык шаарларына доставка бар. Кытайга качан барасыз? Мен ушул февраль айынын 15-20ларында барайын деп атам. Сиз менен кошо барса болобу экен? Мен азыр жолдошум менен сүйлөшүп көрүп. Ооба, болот. Өзүм апарып, Кытайга полный жол жобосун көрсөтүп, каерден алганды, кантип алганды, анан Москвага чейин кантип алып келишти, баарысын үйрөтөм. Барсаңар болот. Жакшы болот эле анда. Да, доча. Семеновская метродон ушул жагынан биринчи выходдон чыгасыздар, чыгып түз басабыз. Тамашага салып кыздар сүйлөсө. Айымдар, өзү Мадишоп дүкөнүн жолду көрсөтсөк, алыс экен дегендер бар экен. Өзү мына ушул эле домдо, мына көрүп турасыздар, ушул жерден дагы кесип өтсө болот жолду. Бирок мен сиздердин башыңыздарды айландырбай, түз эле жолду көрсөтөйүн. Кызганычтын нуру жанат жүзүмө дарылап. Мына ушул пешеходдон өтөсүздөр, светофордон кесип, аркы бетине мына ушул домго барабыз. Таштаганга ыргам жок, айласыздан баш ийеме сүйүмө. Мына, айымдар, жана кесип өтсө болот деген ушул пешеходдон өтсө болот. Тамашага салып кыздар сүйлөсө. Айымдар, мына ушул Дом быта ломбард деген жазуудан подвалга түшөсүздөр. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздердин да документтериңиздердин мөөнөтү бүтүп, Москва, Казакстан кирди чыкты кылууга тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Бакыт агам сиздерге жолго чыгуучу документтериңиздерге жардам берет. Регистрацияңыз бүтүп калса, жасап берет. А баса регистрация жасап бергенде, келгениңизде жасап бербейт, жолдо ошо границага жеткенге чейин бир күндүк регистрация жасап берип, жолдон сиздерди жакшы алып барып, алып келет. Андыктан Москва, Казакстан кирди чыкты кылам десеңиздер, анда Бакыт агама кайрылыңыздар.